Бүгүн 4-июль. Биз Кочкор районунда турабыз. Мына ушулар жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз, азыркы ушул. Азыр биз чокур. Кочкор районундагы Кыз мазарда турабыз. Ээси кыз ташбака апа. Коёндо болуп кетет. Анан элдин айтышы боюнча ак мазар деп айтылат. Бул төгөрөктүн төрт бурчун бириктирген крест турган жер, ак менен караны. Анан маңдайыбыздагы тетиги бул ыйык чоку. Ал жерге да баргам. Ал жерден тиги апа, жоолук салган апанын элеси турат. Анан сол жакка келгенде маңдайыбызда кара тоо, ыйык кара тоо. Мунун астында аалам бар. Ал качан ачылат, билбейм, бирок билем да, эки воротасын көргөзүшкөн. Ичинде жанагы биз өтүп кеткен адамдар бир жака кетти дебей эле, ушул жакта ааламда жашап атат. Анан тээ кара тоонун бул жагында кызарып турган бул ыйык Кочкор атабыз. Түндө кудайым бир ошол жерде тостук, сонун сонун аяндарды алды. Андан кийин маңдайдагы аппак кар болуп турган жер, бул Баба ата деп коет, аталардын атасы. Жана Кыргызстандагы жети ата дейт, ошо жети атанын атасы деп коет да, Баба ата деп. Ал жерден дагы көчө Элизара көрдү, төрт атчан жигитти, анан кызды көрдү. Анан бияктагы сандыктын ташы. Анан бул Исекейдин тоосу деп коет. Эми биякта дагы сырлар көп, анан аны көргөзөбүз. Ошол бүгүнкү айта тургандарыбыз.